партиясынан Кыргыз Республикасынын президентинин кызмат ордуна талапкерликке Кыргыз Республикасынын президенти Бакиев Курманбек Салиевич көрсөтүлсүн деген съездин делегаттарынан мандаттарыңыздарды көтөрүп коюшуңуздарды суранам. Рахмат. Ким каршы, ким калыс? Урматтуу курултайдын делегаттары жана меймандары, сиздерди партиянын тарыхындагы өзгөчө маанилүү окуя менен куттуктоого уруксат этиңиздер. Бул курултай партиянын өнүгүшүнө чоң дем берип, Кыргызстандын саясий турмушунда маанилүү белес болуп калат деп ишенемин. Мени президенттик кызматка талапкер катары көрсөтүп жаткан партиянын ишенимин чын дилимден баалаймын. Президенттин кызматы кажыбас кайратты талап кылган олуттуу иш экенин мен өз тажрыйбаман жакшы билемин. Албетте, бул өтө чоң жоопкерчилик. Ошондуктан талапкер катары көрсөткөнүңүздөрдү мен биринчи кезекте президенттик ишти аткарууга партия тарабынан берилген жолдомо катары кабыл алып жатам. Президенттин башкы милдети Кыргызстандын ар бир жаранын турмушун жакшыртуу жана элине өнүгүүнүн жаңы мейкиндиктерин ачып берүү деп билем. Мындай татаал милдетти ким болбосун жалгыз аткара албасы түшүнүктүү болсо керек. Партия тарабынан менин талапкерлигимдин көрсөтүлүшү партиянын өзүнө да чоң жоопкерчиликти.